Кыргыз Республикасынын эл артисти Жамал Сыйдакматова каза болду. Маалым болгондой, Сыйдакматова 16-февраль күнү түнкү саат 3дөр чамасында көз жумган. Анын буга чейин дартка чалдыгып, узакка созулган оорудан улам кайтыш болгону айтылууда. Жамал Сыйдакматова 1939-жылы 21-сентябрда Ысык Көл районуна караштуу Темир айылында туулган. Ак Суу районуна караштуу Кош Төбө айыл аймагынын Жаңы Ак айылында жаштар спорт залга муктаж болууда. Бул тууралуу Жаңы Ак айылынын тургундары көп жылдардан бери көйгөй болуп жатканын айтышты. Аталган айылда 200дөн ашуун кожолукта 2000ден ашуун эл жашайт. Айылда спорт залы жоктугуна байланыштуу жаштар кышкысын коңшу айылга барып волейбол ойношот. Орто муундагы адамдар спорт залдын жоктугунан улам таптакыр спорт менен алектенбейт. Айылдагы иш чаралар, жыйын чогулуштар кулап калуу коркунучунда турган эски тамеки сарайда өтөт. Учурда айыл тургундары демилге көтөрүп, спорт зал курууну пландап, айыл өкмөттөн бөлүнгөн жердин айланасын тосуп алууга каражат чогултушкан. Бирок ал каражат жетишсиз болгондуктан, мамлекеттен каражат бөлүп берсе деген ойду айтышууда.